Anda emese бүгүнкү күндүн экинчи сабагын баштасак. Жетимиш тогузунчу суроо чыкпай калды эле. Аны таштап тастайлы. Суроодо катачылык болушу мүмкүн, анткени чексиз кичинелип кетүү үчүн бул жерде 4 даража болуш керек эле. Бул жерде айтпапты, 2 деп жазып койгон или башкача иштелет. Бирок суроо ката деп ойлойм да. Анда эмесе кийинки суроо 80-чи. США Американын 76-жылкы чыккан суроосу экен. Так, x квадрат кошулган y квадрат кошулган z квадрат барабар x квадрат көйтүлгөн y квадрат дейт. Бул жерде эмне десек болот? Эгерде баардыгы так сан болсо, x, y, z баардыгы так сан болсо, эмне? Анда 4кө бөлгөндө калдыгы бул жак 1 болот, 1 болот, 1 болот, 1 көйтүлгөн 1, эмне? 1 болот. Бул жагы общий сумманы 3, бул жагы 1. Башкача айтканда, экөө барабар эмес. Баары так болушу мүмкүн эмес экен. Ошондой эле, эгерде экөөсү так болсо, мындай болушу мүмкүн, же болбосо мындай болушу мүмкүн, же болбосо эмне 0 1 1 болушу мүмкүн. Анда мындай болсо эмне? Бул жак 1 көйтүлгөн 0 болот. Мындай болсо эмне? 1 көйтүлгөн 1 болот. Эгер мындай болсо 1 көйтүлгөн 0. Ошондо бул жерде баары суммасы 2 болуп жатат. А бул жагы 0 1 0. Бири-бирине барабар эмес болгондугу үчүн кайда эле эмне болушу мүмкүн эмес. Эми 1 так 2 жуп болсо, 1 так 2 жуп, андай болсо эмне болушу мүмкүн? Мындай болушу мүмкүн. Калдыктары ушундай болушу мүмкүн 4кө бөлгөндө. Анда бул жакта 0 болот, 1 көйтүлгөн. Бул жер 0 көйтүлгөн 1, бул жер 0 көйтүлгөн 0. Бул жакта баары 0 болот, а бул жак суммарына 1 болот. 1 0га барабар эмес, ошондуктан эмне? 1 так 2 жуп дагы болбойт экен. Башкача айтканда, баары жуп сандар экен. Баары жуп сан болсо, анда x'тин ордуна 2x1ди коебуз, y'дин ордуна 2y1, z'тин ордуна 2z1ди койсок, анда местосуна койсок 4 кашансыздан чыксак x1 квадрат кошулган y1 квадрат кошулган z1 квадрат барабар эмне? 4 эмес, даже x1 квадрат y1 квадрат. О 16 x1 квадрат y1 квадрат болот экен. Бөлүп салсак, бул жак x1 квадрат y1 квадрат кошулган z1 квадрат барабар 4 x1 квадрат y1 квадрат. Жанагындай эле эмне? Бул жерде бирөөсү так болуп калса, анда бул жак 4кө бөлүнбөй калат. Ошондуктан эмне? Бул жак баары кайда эле жуп сан болуш керек. Кайда эле жуп санды койсок, бул жак дагы эле 4кө бөлүнгөн сан болуп чыгат. Бул жак кайда кичинелип кетет. Башкача айтканда эмне? Жанагындай эле Ферматтын методу боюнча чексиз кичинелсе, баары ошондой x деген сан 2нин чексиз даражасына бөлүнөт. Андай болушу мүмкүн эмес. Башкача айтканда x 0 гана боло алат, y 0 боло алат, z 0. Башкача айтканда бир эле жооп бар. x барабар y барабар z барабар 0 деген бир эле биздин бүтүн чыгарылышыбыз бар. Ошону менен биздин суроо аягына чыкты. F бүгүнкү 9-чу. Кийинки суроо 81-чи.
США 79, Amerikadagı 79-жылғы чыккан суроо экен. Бул жерде белгисиz 14 немemiz бар экен. Саныбыз x1 көйүлгөн 4-дылжасы, x1-дин 4-дылжасы кошулган x2-нин 4-дылжасы, ошентип x14-дин 4-дылжасы барабар 1599 дейт. 1599. Бул жерде нени айтсак болот? X-тин 4-дылжасы кайсыга калдыкты карап көрсөк жакшыраак болот. Бул жерде 14. X-тин каалагандай биз бүтүн сандын 4-дылжасыны 16га бөлгөндөгү карап көрсөк, ал жерден эмне чыгат? 0 болот, 1 болот. 2-ни бөлсөк, каалаган жуп санды койсок 16га бөлүнөт. Так сандарды койсок эмне? Так сандарды койгондо 16га бөлсөк, баары 1 калдык берет. Аны текшерип коюш үчүн эмне? 2k кошулган 1-дин 4-дылжасы деп туруп иштесеңиз, калдыгы 1 чыгат ар дайым. Ошондуктан bir бүтүн сандын 4-дылжасыны 16га бөлгөнүбүздө калдык ар дайым 0 жана 1 болот. Ошондуктан бул жерде эмне? 14 сан бар, x1 кошулган, x2-нин 4-дылжасы кошулган, x14-дин 4-дылжасы, бул ар бир 0 жана 1 деп түшүнсөк, анда эмне? 16га бөлгөндө калдыгы 0 болушу мүмкүн, 1 болушу мүмкүн, 2 болушу мүмкүн, максималый эмне? 14 боло алат. Мод 16. Бирок буну бөлсөк 16га эмне? Бу 1600 кемтирген 1. Башкача айтканда 1616га бөлүнөт, минус 1. Минус 1 деген бул 15 калдык берет. 1599ду 16га бөлгөндө 15 калдык. Бул жерде болсо максималый 14 эле калдык бере алат. Ошондуктан бири-бирине барабар эмес. Башкача айтканда бул теңнеменин бүтүн чыгарылышы жок экен. Ошону менен суроо аягына чыкты. Так. 82. En ekinen çoğun demişler. Başkaça aytkanda ama tamırlardan içine giren radikal ekinen çoğun eken. Бүтүн чыгарышын так. Российский Олимпиада экен 64-жылы чыккан. Бул жерден эмнени айтса болот? Бул бүтүн сан, бул да бүтүн сан. Ошондуктан бул сандагы бүтүн болушу керек. Ушундай болгондо бул балалар кандайдыр бир бүтүн сан. Vay koyduğum 1964 bütün сан. Эми квадратını алсак эмне болот? X квадраттан чыгат, калганы эмне? Бул да калат. Бул жерде n-1 радикал калат. Кийин бул бүтүн сан болгон үчүн бул жака кемитүү кылып өткөрсөк, башкача айтканда буну алып салып бул жака коyduk. 4 кемтирген x. Бул дагы бүтүн сан. Ошентип кайра кыла берсек эмне болот? Акырында x жана ушундай болот. Жана бул жакта какой-то m деген бүтүн сан болот. Ушуну эле иштеп көрсөк, эң акыркы степти. Акырында бара-бара ушундай болот. Кайра квадратка ала берсек ушул болот. Бул бүтүн сан, булар да бүтүн сан.
Emi qarasak, emne qayda alsak özü bul barabar bütün san boluş gerek. Doğru. Kvadrat kalsak m kvadrat kentilgen x bolat. Başkaça aytkanda bul bütün san. Bul kandaydır bir bütün san bolsa anda emne m kvadrat bul barabar x x koşulgan x. Bul bütün san da n degen. Oşonda bul n'nin kvadratı koşulgan n bolup kalat. Başkaça aytkanda m kvadrat barabar n kvadrat koşulgan n. Başkaça aytkanda eki udalaş sanının koyutundusü. Bundan aytsa bolat m kvadrat hemde bundan çoğ n plus 1'din kvadratı. Anan bul çoğ n'nin kvadratından. Anken hemde koşulan 1'di. Bunu 1'ge koyup koysak buldak çoğ bolup ketет. Başkaça aytkanda kvadrat çıgat. Bunu 1'ge kiçinetip koysak n'nin kvadrat çıgat. Oşonduktan uşuna kelip bul kelip çıgat. Eki kvadratın, eki udalaş ketken kvadratın ortasında bir kvadrat san bütün sanlarda boluşu mümkün emas. Oşonduktan egerde n ekinen çoğ bolsa bu yerler bütün çağrılışı çok bolat. Oşon men su ayağına çıktı. Eğer n ekinen kichine bolganda misalga anda x 1964 barabar y. Bunun orduga 1664'tün kvadratını salıp koysak x'in orduna emne özü çıgat, özünü özgöre bölse 1 bolat, жооп çıkmam. Ha bizde emne n radikalların sanı ekinen çoğ, ekinen köp je barabar. Oşonduktan bara oşunday bolat. Bu жерден işlesek bunday kelip çıgat. Ha eki udalaş ketken sandardын ortasında kvadrat boluşu mümkün emas. N kvadrattan kийин emne n plus 1 kvadrat kelet. Oşonduktan bul joksan bolsa anda bul suronun bütün çağrılışı jok. Oşon menен suroo ayağına çıktı. Kийинки sistema eken. Tak. Sistema. Всероссийская Олимпиада 78-жылкы дейт. Bunu jönөкөйлөтсөк болот. X минус жок, бул квадрат плюс куб экен. Вот это проблема. Кандай тактика колдонсок? Makul işlep koyuyorlar emne. Bul barabar buljaktan emne kelip çıgat 2 kvadrat koşulgan 1. Bul жерден айтса болот эмне бул жер таксан. Буljak taksan болгондугу үчүн z taksan. Ошону эле айта алабыз азырынча. Дагы эмнелерди көрсөк болот. Taksan болсо анда 7 көйүлгөн taksan кайда эле taksan болот. Ошондуктан бул экөөнүн айырмасы дагы taksan болушу керек.
Так, daha neyini aytsak bolot. Bul жерден мындай жазсак болот экен. Так, бул барабар z квадрат кемтирген 1. Бул так сан болгондугу үчүн эмне 4кө бөлгөндө калдык 1 берет. 1ден 1 кемитсек 0 берет. Башкача айтканда бул жагы 4кө бөлүнөт. Анда бул жагы да 4кө бөлүнүш керек. Бул жерден бул сан жуп сан болуп келип чыгат. Окей, кичинекей болсо маалымат таптык. Z так сан, Y жуп сан экен. Анда эмесе эмне? Бул жер жуп болсо анда x квадрат бул барабар 7 z4 кошулган. Башкача айтканда так кошулган жуп. Бул жерден x так сан болуп келип чыгат. Daha emne dep aytsak bolot. Окей, ушуларды эле колдонуп туруп местосуна коюп көрсөк. Z так сан болсо Z барабар эмне десек болот? Z'de ушундай түрдө эле жазып алайлы, ал көптөйрөөк сөйлөйбүз. Y. Буну болсо жуп болгон үчүн 2k деп жазып алсак, ал эми x так сан болгон үчүн 2k кошулган 2k эмес, башка эми 2n деп койсок болот, башка иш кылып башка 2n плюс 1 деп койсок. Анда birinci memege uşağı kayda koyup çıksak. Birinci sistemada birinci tenglemege. Anda 2 n koşulan birden kvadratı kemitilgen 8k kub bolot. Barabar 7 z'in kvadratı bu жерде 2y kvadrat koşulan 1 bolsa anda bunun kvadratını alsak 4 y 4 koşulan 4y kvadrat koşulan 1. Dağın emne aytsak bolot. Emi ajratsak. Tak. Bu yerden 4n kvadrat koşulan 4n koşulan 1 kesilen 8k. Чыгарылыш жок окшойт, а? Ошондой болуп калат дейм аз. Баарын жайып чыксак билген. Кашалат чыкканда Квадрат кошулган 7 болот. Бардыгы 4кө бөлүнө турган 1 мүчө 6 болуп калып 4кө бөлүнбөй турган чыгарып атат. Ооба. 6 болот. Бул жагы общий алып өтсөк, белгисиз сандар менен, тамгалар менен. Баары 4кө бөлүнөт, 6 деген сан 4кө бөлүнбөй калат. Ошону менен бул сан бул системанын бүтүн чыгарылышы жок болуп калат. Ошону менен суроо аягына чыкты. F12 ekan. Так. Балансан суроолор аябай кыйындаштырып кете жатат. Булардын баарын иштесек, ого. Üçüncü derece. Mesela Olimpiada 85. yıl çıkan soru ekan.
x minus y'din kubu qo'shilgan y minus z'din kubu. Boshqacha aytganda 1% bir-birine aylanar ekanda barobar 30 ekan. Jönököylöp alsak ушул санда. Birinchi ele 2 kubun summasını emne kaldı ele jönököylötkönдөй kılıp jönököylöp alsak. Tak. Kub. Anda bul ökö emne bolot x minus y koşulgan y minus z. Anan x minus y'dan kvadraты kemtilgen x minus şunday bolot ele keyin koşulgan y minus z'nin kvadratı bolup kalat. Bul жерден barobar tak x minus z kalat. Bul жактан bolsa x kvadrat koşulan y kvadrat kemtilgen 2xy. Bul жерден xy küçük plus z x kemtilgen koşulacak kemtilgen olsa plus kvadrat tak koşulan olsa minus y z Uzaktan koşulan y kvadrat koşulan z kvadrat kemtilgen 2y z. Oh. Yemi. Bunu daha kişine gözünü açık koymak sonra yapılacaksak. Yok. Ders öteyipti. Bir öyleyken y ku 1 2 3 y 3 çıktı. Tak. Koşulan z kvadrat kemtilgen 3 xy kemtilgen 3 y z koşulan x z bolup kalar ekan. Koşulgan ушундай келип чыкты. Ошого z minus x kubunu x minus z же болбосо z minus x алып чыксак. Бул жактан буну чыгарсак. Так. Z. Бул жактан Minus алып чыкканыбыз үчүн минус болот да бул жерден x квадрат кемтилген 2x z кошулган y z квадрат болот.
Kaşılarda açsak x kvadratlar, z kvadratlar жоғалып кетip. Aha. Аны kılsak. Анан bu 3y kvadrat kalgandары көбөйтүүчүлөргө ажыралат экен да. Az жазсаганда шашпайлы. Ал жок болот 3y куб кылат, квадрат кылат. Kvadrat. Кемтилген 2 y x кемтилген 2 y z бар эле. Анан минус 3'ten, бардыгы 3'ten болот. ооба бардыгы бирок Bardıgı 3'ten aldı minus belgi menен bardыгы. бул жерде плюс болуп калат бекен. Жок. Бул жерде Ооба, ал жерде плюс x z болуп калат экен. 3 x z болуп калат экен. Үчтүк ашанын сыртына чыгардык макул. Кийин Birinci ekönün y'ti de çıkarsak, ikinci ekönün z'ti çıkarsak, kaşılar aşış bolup kalat eken de. Бул жерден y чыгарсак, y минус x кылат. Бул жерден z чыгарсак, минус 3 z чыгарсак, шундо y кемтилген x. x болот. Ошондо буну кайда эле топтотсок, мындай болсо, ошондо баары болуп мындай болот, кийин минус болот, кийин 3 бетте болот жана ушундай болот экен. Же болбосо кичине көзүбүзгө жакшыраак көрүнүш үчүн 3 x минус y кылабыз, y минус z, z минус x болот экен да. Ушул неме ушуга барабар экен. Башкача айтканда 3кө бөлүп салсак, бул жак 10го барабар экен. Жакшы. Так. Ongo barabар болсо 10'du 3 көбөйтүүчү түрүндө жазып алсак, 1 1 10 болушу мүмкүн, 1 2 5 болушу мүмкүн. Ошолордун эмеси да бар. Так, ошондо барабар 10. Бул жерден 1 2 5 болушу мүмкүн, 1 1 10 болушу мүмкүн. Калган экөөсүн минуска айлантып койсок да эле болот, анткени 2 минустун көбөйтүүсү плюс болуп кетет. Калган экөөнү минуска айланткан 3 вариант бар. Бул жактан дагы 3 вариант бар. Ошондо баары болуп 6 жооп чыгат бекен. Ишо бул 10 3 түрлүү эместе турушу мүмкүн. Бул 6 түрлүү, аябай көп жооп чыгып кетет. Бирок эмне бул үчөөнүн суммасы бизге белгилүү да, бирокчу бул үчөөнүн суммасы
Nolga barabar. Bul жерден ошондой кылып ала алабызбы, ошону да карап көрүшүбүз керек. Бул жерде каалаган экөөсүн минус кылсак болот деген. Эгер баары плюс болсо, плюс сан болот да, нолго барабар эмес. Каалаган экөөнү минус кылсак, бул жерден экөөнү минус кылсак 8 болот, бул экөөнү минус кылсак минус 10 болот. Ошондуктан болушу мүмкүн эмес. Бул жерден дагы каалаган экөөнү минус кылсак, бул экөөнү минус кылсак 2 болот, бул экөөнү минус кылсак так 7 минус 6 болот, бул экөөнү минус кылсак минус 4 болот. Ошондуктан булардын эмне каалагандай жайгаштырсак дагы суммасы нолго барабар эмес. Анда бул теңдеменин дагы бүтүн чыгарылышы жок экен. Ошону менен суроо аягына чыкты. Олимпиадада чыккан суроолор кандай десе 5 сааттай берилет, өзү Московский олимпиадада 10 суроодой болот. Анын ичинде жеңили дагы болот, оор дагы болот. Как минимум 30 минуттай анализ кылыш керек да ар бир суроону. Ошого тез эме болуп жатсак, же болбосо иштеш кыйын болуп жатса, бул болуп турган эле учур. Ошондуктан көп деле өзүңүздөрдү кыйнабасаңыздар. Кийинки суроону карасак анда. Так, 86-жылы чыккан Всероссийская олимпиада. Бул суроо так, жакшы. Бул жакты x плюс y'дын квадраты кемтилген 3xy деп жазып алсак деле болот экен. Что буну менен бул барабар болот, окшош болот. Макул. Кичине жөнөкөйлөтүп бошотуп көрсөк. Так. Бул жак 7x кошулган 7y болот. Бул жак болсо 3x квадрат кемтилген 3xy кошулган 3y квадрат. Канчалык жөнөкөйлөтө алабыз? 6 3 9 керек. 9 керек. 3x kvadrat kemtilgen 6x koşulan 3y kvadrat kemtilgen 6y bul barabar bulacak ötközülse x koşulan y kemtilgen 3x koşulan 3xy болады ekan. Shunday qilsak deli bo'ldik. Bu yerden toshni karla chiqarsak bo'ladi. Bu yerdan chiqarsak bo'ladi, biroq bulacak buzib qo'yishdi.
Şuna bit. Bundan eşlik ederek toshniklarda chiqarish qiyin bo'ladi. Xo'jayning ko'rsati kemtilgan cheksuva. Где она? Так. Что буду плюс электрош керек. X plus Y'da. Hadi olsak. Deb olsak. Anda. Bu kadar X plus Y'da olsak. Çıktığın ne çıkart? X barabar. A qo'shilgan bo'yni 2 bo'lgan. Y barabar. B minus A'ni 2 bölümüne beraber. Minus. Tak. Nam gitsek. Shunday bo'lib qolar ekan. Mestasına qo'yib ko'raylik qanchalik. O'shanda jet deb bo'ladi. Ha bo'ladi.
kvadrat kemtilen 3xy'da. Ne kadar şunu 4 kvadrat bo'ladi. Shunday bo'lib qoldi va emi bu yerda ko'yib solsak 4 ga barni ko'yib solsak shunda 28 a barabar 3 4 a kvadrat kemtilen 3 a qo'shilgan 3 b kvadrat bo'lib qoladi. Boshqacha aytganda 28 a barabar 3 a kvadrat qo'shilgan 3 b kvadrat bo'ladi. Bu yerdan aytsa bo'ladi. Emneni aytsak bo'ladi. Bu yerda kvadrat sanlar 3 san a'ni bo'ladi. Buldaq bütün san 0'dan çoğun san bo'lgandan keyin 0 ga barar maksimum. Kvadrat sanlar 0'dan kichik emas, o'shundan tel san bo'lmaydi. Anda bu yoqda tel san bo'lmoq kerak. A 3 ga bo'linadi. O'shani bilasiz. Bu yoqdan A 3 ga bo'linsa 27 qo'yilgan 3 A 1 deb olsak, anda 3 qo'yilgan bizdan 9 A 1 ning kvadrat qo'shilgan 3 B kvadrat bölsök 28 A 1 bu beraber 3 çıkartıp alsak kaçansızda 3 A 1 koşulan 3 çok güzeldi. Cümle kadar. Aşağıda A1 qayda 3 ga bölünüşü gerek. Dağın 3 ga bölsek anda 28 A 2 bul beraber 3 joyup solganımızda şunda 27 A 2'nin kvadrat koşulan B kvadrat bolup kalat ekan. Bu yerden ne? Tak. A eklerini bir jaka toplasak. Sonda Sonda A2 28 kemtilen 27 A 1 bul beraber B kvadrat. Biz biliyoruz emni A1 bul 9 koyulgu A1'de 9'a koysak A çıkat. A sanı bolsa bul ne? 0'dan tel san emas bolgandığı üçün buljak emne? Eğer A1 birden çoğ bolsa buljak tel san bolup ketedi. Eklendi. Buljak tel san bolup ketedi. Oşonduktan kvadrat san bir sanın kvadratı tel san bola albaydı. Oşonduktan A2 bunday desek bolot. Eğer A2 0 bolsa, anan A2 1 bolsa, ökoyun teşekkür bölsek. Eğer 0 bolsa, anda 0 0 0 A beraber 0 B beraber 0. Buldaktan x plus y beraber 0 x minus y beraber 0. Bu yerden x beraber y beraber 0 bir cevap gelip çıkat. Al emi 1 bolsa 1 götürgün 27'den 28'den 27'den kemse 1 bolat beraber b kvadrat. Bu yerden şimdi b beraber
minus plus 1 degan narsa kelib chiqadi. Oshunda a barabar x 9 ga qo'ysak 9 bo'lib qoladi. 9 qo'yishgan 1. Bu yerdan tak ölçülsek şurada şurada kichkina misol. Endi x plus 1 y barabar a ile 9 bo'ladi. X minus y barabar b. Boshqacha aytganda 1 j minus 1. 1 bo'lganda anda x barabar 5 bo'ladi. Y barabar endi 4 bo'lib qoladi. Eğer minus 1 bo'lganda x anda 8 bo'lganda 4 bo'ladi. Y barabar 5 bo'ladi. Oşon menen barliq javoblar topildi. Javoblar x, y 0 menen 0 bo'lishi mumkin ekan. 4 menen 5 bo'lishi mumkin ekan. Javob bo'lsa 5 menen 4 bo'lishi mumkin. Oşon menen barliq javoblar o'shalar bo'ladi. Oşon menen javob ayağına çıktı. Qiyin ele so'rov 86-yilgi so'rov bo'lsa da hali. Tak. Oşonu menen ikinci soat ayağına çıktı. Anda mesela üçüncü soat ko'rishguncha